Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейж YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, туугандар, кирип эле өткөрүп салбаңыздар, лайктан басып, мына ушул видеонун аягына чейин көрүп турсаңыздар, мен сиздер менен жакшы маалыматтар менен бөлүшөм. Буюрса, мына ушул видео сиздер үчүн, кудай кааласа, пайдалуу видео болмокчу. Сиздер лайк басып колдоп турган болсоңуздар, анда эмесе видеону баштадык. Бул чыгарылыш Жалал Абад областынын Базар Коргон районунан сатылып аткан 19 баш ургачы арашан козулар сатылат. Мына арасында жүргөн ак, кара, булар койлор экен, туугандар. Койлордой эле чоң болгон, сөөк саактуу, караңыздар, айырмасы деле билинбейт. Койлордой чоң болгон мына ушул ургачы козулар сатылат, туугандар. Бул Уган деген аканын короосунан чыккан экен, корабль линия 80 деген кочкордун козулары экен, туугандар. Бул козулардын биринчи барганда жети башын алып келген элем дейт. Алардын кулагында ээни бар дейт. Кийинки барганымда 12 башын бир бекитип койгон экен, ээн салбай бекитип койгон экен жакшыларын дейт. Анан ошолорду барып тандап алган элем дейт. Жалпысынан азыр 19 баш экен, туугандар. Койлордун, козулардын, ургачы козулардын сыны, сыпаты, ден соолук, жеп ичиштери бүт зор дейт. Өзүмө деп, энчиге деп алып, аябай парвариштеп, жакшы кылып карап аттым эле, бир аз тыйын керек болуп калып, зарылчылык болуп сатууга коюп атам дейт. Кулактары, бул дене мүчөлөрү өтө мыкты дейт. Келип көрүп алсын дейт, жактырат, кудай кааласа дейт, туугандар. Бул козуларга коюлуп аткан баа айтылышы 40 000 сом, кемитип берем, сүйлөшөбүз. Доставка Кыргызстан бою, Өзбекстан, любой жака, кудай кааласа, колдон келишинче уюштуруп беремин деп айтып жатат, туугандар. Козулар сөөк саактуу, дене мүчөсү аябай жакшы, пычымдары зор, линиялары жакшы. 80 деген кочкордун кыздары экен, туугандар. Келип, жеринен келип көрүп алса, аябай жакшы болот дейт, туугандар. Андыктан экрандагы WhatsApp түз чалуу номерлары 24 саат бою кызматыңыздарда. Чалыңыздар, байланышыңыздар, телефон номерлары кызматта.